Bu sefer UKM'den 50 kutkaruvçusu Türkiye'nin jer titirüüdön kıyraган аймагына uçup ketti. Alardı Manas Ava Maydanından Ministerler Kabinetinin Törögasının Orunbasarı Bakıt Төрөбаев, UKM Ministri Бобек Ажикеев жана Türkiye'nin Kırgızstan'daki elçisi Ahmet Sadık Doğan uzattı. Üyüge gelip, bala çakan men birge bolgonuna biz tilekteşpiz. Barınar iyilik kalayım, ak jol sizlerge. Türk'ün evi, Kırgız'ın evi. Türk'tün üyü, Kırgız'dın üyü. Kırgız'dın üyü, Türk'tün üyü. Жакшы жетип алыңыздар. Сиздердин бул ыйык милдетте саламаттуу болуп, ийгиликтүү шалпарыңыздарды тилейм. Size sağlık, başarı diliyorum. İzdöö kutkaruu işleri üçün тиешелүү жабдуунун баары алынган. Мунун ичинде темир кесе турган жабдык, көз айнек, атайын баш кийим жана гигиеналык буюмдар бар. Кутқаруу иштерин жүргүзүп атканда атайын ушундай кызыл жилет, отражениялар менен күнөтүнү иштеп жумуштарды жүргүзөт. Жалпысынан 160 боз үй, 6 дарыгер, 4 атайын унаага толтурулган дарадармек жиберилет. Учурда бардык министрлик жана ведомстволордун кызматкерлери бир күндүк айлыгын которсо, жөнөкөй жарандардагы четте карап турган жок. Жалпы өлкө эле ар түрдүү буюмдарды чогултуп жатышат. Алар топтолгондон кийин өзүнчө учак менен Түркияга жиберилет. Президенттин тапшырмасы негизинде 2 учакты жөнөтөбүз. Бүт айтылган мына бул жерде биздин Турциянын посолдору турат. Алардын кайсы эмнеге муктаж болгонун бар неске алып мына жөнөтөбүз. Буга чейин жөнөп кеткен биздин куткаруучулар 11-инен 12 февралга караган түнү 7 жашар баланы урандылардын астынан аман эсен алып чыгышты. Ага чейин 22 жаштагы кош бойлуу келинди куткарышкан. Куткаруучуларыбыз барар менен өз милдетин аткарып, объект абийликке чыгып кетет. Өзүңүздөр билгендей, бүгүнкү күнү биздин көрсөткүч аябай жогору, эң жогорунун алдында болуп атат. Статистика боюнча дагы эң алдыда ошо Россия, Азербайжан, Кыргызстан, кече эле өзүңүздөр билгендей, мынау дагы бир түрүү түрк жараны таптык. Кыргызстандан чыккан учак Кахраманмараш шаарынан 70 чакырым аралыкта жайгашкан Газентеп шаарына конот. Ал жактан жүктү түшүрүүгө биздин мекендештерибиз ыктыярчылар жардам берет. Белгилей кете турган жагдай бул Түркияга Кыргызстандын атынан жөнөтүлүп жаткан акыркы жардам эмес. Сайфудин Мурзаев, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.